Саламатсыздарбы, менин алтындай болгон катталуучуларым. Сиздер кандай денсаулыктарга, өзүңүздөр кандайсыз? Кирде маалымат бөлүшүңүз келсе, өзүңүздүн жакшы кыла тилек оюңуздар болсо, мага комментарий калтырыңыздар. Бүгүн биз жаңгак вареньесин жасайбыз. Жаңгак эң байыркы дарактардын катарына кирет. Анын маңызы эле эмес, кабыгы, дарагы, уюлуу, жалбырагы деги бүтүндөй турган турпаты менен чарбачылыкта, медицинада жана адам баласынын жашоо турмушунда эң зарыл табыгыс байлык болуп саналат. Анткени аш болумдуулугу менен данегинин маанисине баа жеткис. 1 килограмм данекте 6000 ашык килокалория кубаттуулук болот. Бул 1 килограмм уйдун этине жана 2 килограмм буудай нанга тете. Семиз чочко этинен 1.5 эсе, нандан 3 эсе, сүттөн 10 эсе, алмадан 13 эсе ашып түшөрү небак эле далилденген. Жаңгактын денегинде 70%ге чейин май, 19% белок жана 1 кыйла санда углеводдор менен витаминдер бар. Варенье жасоо үчүн денегин пышалек абдан көпкөк кезинде үзүп алып, эң тышкы жашыл кабыгынан ажыратып туруп, муздак сууга чылап 2 суткага чейин коюп коет. Ушул убакыттын ичинде суусун 2-3 мертебе алмаштыруу керек. Мындан соң аны тундуруп алган туптунук агиташ суусуна салып, улам аралаштыруу менен дагы 1 сутка кармайт. Андан кийин жаңгакты муздак суу менен жакшылап чууп, ар кайсы жеринен аш айрыса менен сайгылап, көзөп туруп, муздак сууга чылап дагы 2 сутка коюп коет. Ошентип аяк башы 6 күн болгон кезде муздак суудан чыгарып алып, ысык сууга салат да анда 10 мүнөт кайнатып туруп, металл элек менен сүзүп алат. Эми даяр шекер ширесин жана лимон маңызын үстүнө куюп, отко коюп, кайра дагы кайнатып алат. Аны оттон чыгарып, сууткандан кийин дагы кайнатып алат. Ошентип аяк башы 3 жолу суутуп, 3 жолу кайнатып алгандан кийин варенье даяр болот. Агиташ суусун мындай даярдайт. 0.5 килограмм өчкөн агиташка 5 литр муздак суу куюп аралаштырып 3-4 саатка куюп коет да 2 катардаки менен сүзүп алып, башка идешке куюп коет. 100 грамм жаңгакка 2 килограмм шекер, 1 лимон керек. Мына ушундай маалымат болду. Жасап көрүңүздөр үйүңүздөрдө, албетте таттуу болот деген иштенимин. Эгер жаксам мага лайк баскоңуз жана мага катталып коңуз. Сак саламатта болуңуздар, жашооңуздар варенидей таттуу болсун.